Достор, дагы бир жаңы сайтка кирдим. Биздин балансыбызда 0, VIP 0дө турабыз. Азыр акча салып алалы. VIP 1 тарифи 11 доллар экен, 11 доллар салып алайлы. Бул жерден адрести копировать этебиз дагы, ушул адреске акча которобуз. Мына, достор, арадан 3 мүнөттөн өттү. Эми азыр бир обновить этебиз. Биздики VIP 0дө болчу. Мынакей, биздин балансыбызга 11 доллар түштү, VIP 1 тарифине өттү. Эми мына task деген жерге киребиз дагы, бүгүнкү заданияны аткарабыз. Мынакей, бүгүнкү заданияны аткарып алдык. Эми withdraw деген жерге кирип, акчаны чыгарып көрөлү. Мына, достор, 3,5 доллар болду. 11 доллар салып, күнүнө 3,5 доллардан иштейт экенбиз. Бул жерге 3,5 доллар деп жазып алдык. Бул жерге Trust Walletтен TRC20нын адресин алып келип койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Азыр акча түшөт. Түшкөндөн кийин көрсөтөм. Мынакей, 11 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 13:00дө 3 доллар 50 цент чыгарганыбыз турат. Азыр түшкөндөн кийин улантабыз. Достор, бат эле биздин Trust Wallet кошелегибизге келип түштү. 796 турат. Обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 800 доллар болду дагы, 3 доллар 50 цент, 312 сом 13:00дө биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан акча чыкты. VIP 1 тарифин биз алганбыз 11 долларга, 3,5 доллар иштеп жатабыз. Ал эми VIP 2 тарифи 90 доллар экен. Күнүнө 31 доллардан иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки VIP 3 тарифи 300 доллар экен, күнүнө 110 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки VIP 4 тарифи 600 доллар, күнүнө 220 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5 тарифи 1300 доллар, күнүнө 450 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 6 тарифи 3500 доллар, күнүнө 1260 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Анан, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Команда түзүш үчүн бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Сайт ушундай, достор. Биз бул сайтка 11 доллар салып, 3 доллар 50 цент чыгарып алдык. Күнүнө ушундай иштеп турабыз. Бул жер аркылуу админге байланышсаңыздар болот. Эгерде суроолоруңуздар болсо, бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Бул жерден эгерде пароль өзгөртүш керек болсо, ушул жерден өзгөртсөңүздөр болот. Ушундай, достор. Риск бар, акча салып иштеп жатабыз. Себеби акча салып иштеп жаткан баардык сайттарда риск бар. Ошондуктан риск бар экенин унутпай, анан иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар.